Көп нерсе билүү маанилүү эмес, керектүү нерсени билүү маанилүү. Лев Николаевич Толстой. Ассалам алейкум! Москва шаарында ак эмгек менен адал акча таап жүргөн менин мекендешим, сизди 19-май күнү 10:30да Партизанская метросу, Альфа мейманканасынын Лужники конференциялык залында «Ата энелер мектеби» жана «Бир адамдан бир китеп» Москва коомдук бирикмелери тарабынан уюштурулуп жаткан «Билимге сапар» аттуу семинарга чакырабыз. Семинарда Гапыр Мадаминов агайыбыздын бала тарбиясына керек болгон практикадан өткөн билимдерди сиздер менен бөлүшкөнү, Гапыр Мадаминов агайыбыздын шакирттери Гүлсара Мадаминова, Эрлан Жыргалбек уулу, Зарита Акматова жана Абдуалим Сыдыков конокто болушат. Телефондогу миңдеген видеолорго караганда жандуу бир адамдын маеги артык.